Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүнкү число 4-январь 2024-жыл. Ноокаттагы сиздерге буюрса ушу курс боюнча тааныштырабыз. Бир эле Доскредит банк ачык экен, калган банктар баардыгы жабык, достор. Ошого байланыштуу курс кандай болуп калды, достор? Бирден лайк басып коюңуздар, сөзсүз комментарий жазып. Саат 2ден 34 өттү. Доскредит банкта 0,940 экен, туугандар. Ал эми доллар 88,80, евро 97,00, рубль болсо 0,940. Рубль түшүп кетиптир го. Калган банктар жабык. Обменкалар кандай болуп калды? Обменкаларды дагы көрөбүз, достор. Чогуу буюрса. Бул жактан буюрса биринчи күндөн баштап банктар иштеп баштайт экен. Обменкаларда 0,950 экен. 0,950.